Урман телеөрүүчүлөр, мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай Милана Сариевадан Гүз кайрыгы аттуу чыгармасын кабыл алып коюңуздар. Сиреп бош калган булут жылат буюкканда жаштанган канатына күздү алып баратат баратат каркыралар ансыз деле аз калган күз шамалын токтото албай чимчимга чыпылыктап кайкып учат чымчыкта бул дүйнөнүн ушул гана айталанбас кайра эч бир кылымда Субтитры сделал DimaTorzok.